Кезекте эми, туугандар, биз ушул япошкаларды көрсөтүүгө келип жеттик. Бүгүн 16 октябрь 2021 жыл, вторник, Бишкек, Рио муна базары. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Биз сөздү кыскарталы, сиздер үчүн көрсөтүүнү баштайлы. Бул жерде ушул жалаң оң рулдуу япошкалар турат. Арасында арзаны дагы чыгат, кымбат дагы чыгат. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, биз аркылуу базар баасын билип туруңуздар. Honda Odyssey күмүш түстө, 2002 жылкы, 2.3 автомат, баасы 5700 доллар. Номери 554 44 44 14 деген номерде. 2002 жылкы. Задний камерасы, монитору бар. Жакшы абалда. Анын жанында Toyota Harrier. Ушундай көлөмү чоң автоунааларды дагы кошо тартып кетебиз. 2001 жылкы, объем 3, автомат, 8500 доллар. Номери 776 54 44 74. Газ, бензин. Газ установка болгон. Бул жерде 1.3 объемдуу Honda Fit ак түстө, 2004 жылкы, рестайлинг. Ушундай литый титанскийларда турат. Баасы 5700 доллар. Номери 507 00 38 64. 00 38 64. Бул Fit азыркы учурда 245 миң километр жүргөн экен пробег. Азыр бир эле нерсе жетишпейт, бул задний камерасы жок экен. Монитор, задний камерасы. Калган жактары жакшы. Комплект, юбкалары бар. Honda Accord CF9 күмүш түстө. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2002 жылы чыккан, объем 2, 240 миң километр жүргөн, баасы 7500 доллар. 3 номер бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Toyota Epson 2003 жылкы, 2.4, коробкасы автомат, баасы 7700 доллар. Краскасы өзүнүкү. Номери 706 84 89 88. 179 миң километр жүргөн. Краскасы өзүнүкү эле. Состояниясы жакшы. Анын жанында көк түстө дагы бир Fit, 173 миң километр жүргөн. Жылы 2005, рестайлинг 1.3, баасы 5700 доллар. Мына артынан көрүнүшү. Биз эми мындан кийинки бул жактагы Honda Odyssey'ди көрсөтөбүз. Ушундай литый дискаларга коюп коюптур. 2000 жылы чыккан, 2.3 автомат, 4700 доллар. Номери 706 84 89 88. Бул жерде 3 объемдо Toyota Estimo өтө жакшы абалда. 2003 жылкы, 4WD, 145 миң километр жүргөн, баасы 9000 доллар. Номери 773 81 17 43. Азыр мына салонду көрөлү. Монитору бар, задний камерасы бар. Отуруштары ушундай көрүнүштө. Поликтери мындай, поликтерди үстүнөн салып коюптур. Артынан көрөбүз. Мына эки люк, эки печкасы бар. Кузовунда мындай бир да жеринде же кичинекей болсо дагы бир машина тийип кеткен же сүзүлгөн жерлери жок экен. Сызылган жери жок. Жакшы абалда. Биз андан кийинки Вишти көрсөтөбүз ак түстө. 2003, 1.8 автомат, баасы жазылбаптыр. 705 86 66 86. 175 миң километр жүрүптүр. Дагы бир ак түстө Эстимо. Бул дагы баасы жазылбаптыр. Яғни мына базардын бул жагында дагы машиналар көп. Мына ушул сыяктуу жаңы келаткан машиналар дагы бар. Мунун дагы баасы жазылбаптыр. 2005 жылкы, 1.5 автомат, краскасы өзүнүкү, номери 704 76 62 22. Күмүш түстө. Toyota Ist, 2004-жылкы, 1.5, 189 000 километр жүрүптүр. Дөңгөлөктөрү жайкы. Баасы 5000 доллар. Номери 704 76 62 62. Honda Odyssey Absolute, дагы бир Odyssey. 2002-жылкы, 2.3, 185 000 километр жүргөн. Баасы 5000 доллар. Номери 0704 76 62 62. Үстүндө ушундай азыр багажниги бар экен. Артыңкы бамперинин астында глушитель чыккан жеринде бир аз жумушу бар экен. Ну, спададагы баасы жок экен. Мына эле кагазда көрсөтүп коеюн. Обмен Lexus GX Camry'га обмен бар экен. 2003, 2.4. Nissan X-Trail 2001, 2 объем, баасы 5500 доллар. Номери 558 08 58 55. Дагы бир ак түстө Estima, 2002 жылкы, 3 объем автомат, 268 000 километр жүргөн, баасы 7800 доллар. Номери 708 33 52 20. Азыр жабык, биз артынан эле көрөлү. Задний камера монитору бар. Армениядан келген Toyota Sienna жакшы абалда, дөңгөлөктөрү жайкы. Реклама. Toyota Sienna 2003 жылкы, 3.3 автомат. Мунун баасы канча болот экен? 9500 доллар. Номери 708 83 12 81. Одиссейдин баасы жок. Бул жакта унаалар көп турат. Бизден алыстабай базар баасын билип туруңуздар. Honda Step, 2003 жылкы, 2 объем, срочно, срочно сатылат экен. Баасы 6300 доллар дейт. Мунун ээсинин номерин алыш керек. Ээсинин номери кайсы номерге чалыш керек, клиенттер, айтып койсоңуз? Тең номер. Иә. Кандай, кандай? Жазылып турат эки түгүн номер. Номери биякта бар экен, э. 0550 03 03 39, эң акыркы номери 90, 90 канча? 95пи? 0550 03 39 95. 03 95 39. Болот, жакшы эле. Просто срочно акча керек болот, ошол себептен состояние отличный. Сомго канча болот баасы? Сомго деген, так. Эсептеш керек, Эң эсептеп көрүш керек. э? Долларга канча болот ошондо? 6300 деп чыгарганбыз, бирок если конкретный клиент болсо. Түшүп бересиңер, э? 6300 доллар деп чыгарганбыз, эгер конкретно реальный клиенттер болсо, алам дегендер болсо, түшүп беребиз дейт. Номерге чалыңыздар, сүйлөшүп коюңуздар. Бул жакта ак түстөгү Honda Stream, 2002-жылкы, 1.7, 377 000 километр жүргөн, баасы 4500 доллар. Stream ак түстө. Күмүш түстө жакшы абалда Toyota Venom, 2002-жылкы, 3 объем, газ, бензин. Газ менен өтө экономичный деп жазып коюптур японец. Байланыш номери, баасы 6800 доллар. Кузовунда жумушу жок. Бул жакта дагы бир ак түстүү Спаданы көрсөтүп кетели. 2004, 2 объем, газ, бензин. Номери 771 79 79 89. Бул Спаданын ичинде музыкалар жаңгырып атат. Дөңгөлөктөр ушундай, обычно өтө казан деп айтып коюшат ушул дискаларды, казан дискада турат. Мунун баасы канча болуп атат? Баасы канча болуп атат? Баасы 7500. 7500 доллар, 7500 доллар. Рестайлинг Honda Stream Absolute. 2004 жылкы, эки объем, 269 000 километр жүргөн, коробкасы, мотору жакшы дейт. Баасы 5300 доллар, номери 706 721 722. Стримдин абалы жакшы, түсү кара түстө, дөңгөлөктөрү кышкы. Бул жерде Форд универсал, Форд Фокус универсалы, 2008 жылкы, 1.6 дизель турбо, расход 4төн 6га чейин дейт. Коробкасы механика, баасы 4500 доллар. Айылдан көрсөт болот. Боло турган канча болот мунун? Төрт болот. Төрт. Сомго айландырганда канча болот? 310 болсо берем. 310. 310 000 сом болсо беребиз дейт. Биз анын жанындагы Инспайрды көрсөтөлү. Бул дагы жакшы автоунаа. Үч объем, алты цилиндр, күмүш түстө. Газ жок экен, 2005 жылкы, рестайлинг саналат. Дөңгөлөктөрү азыркы учурда жайык экен. 258 000 километр жүргөн, баасы 7300 доллар. Номери азыр бул жерден көрүнбөй атат да, мындай тартып койсок болот экен, э? 502 25 25 18. 502 25 25 18. Задний камера бар да, э? Задний камерасы бар, монитору бар, кузовунда жумушу жок экен. Бул жерде кара түстүү Спада. Спаданы көрсөтөбүз, үстүндө багажниги бар. Сиздер азыр Бишкек Кабар ютуб каналын көрүп жатасыздар. Бизди Бишкек Кабар деп жазсаңыздар, чыгат ютубтан. 2004 жылкы, эки объем, автомат, 150 000 километр жүрүптүр азыркы учурда, баасы 7500 доллар. Номери 555 77 81 76 деген номерде. Дагы бир Винномду көрсөтүп кетейин. Газ бар экен, газ установка болгон, 2002 жылкы, үч объем, автомат, 6200 доллар. Номери 502 07 35 55. Subaru Legacy BL5, эки объем, без турбина, кара түстө, 2004 жылкы, автомат, баасы 3700 доллар. Мына отуруштарга ушундай чехолдордон, жакшы, кымбат баалуу чехолдордон кийгизип коюптур. Коробкасы автомат, монитору бар, задний камерасы бар. Honda Elysion автонаасын көрсөтөлү. Түсү ак түстө, үч объем, алты цилиндр, газ, бензин, 8700 доллар. Пробег 200 000 километр жүрдү дейт. Toyota Passo, 2005 жылкы, рестайлинг, объем 1, автомат, 4500 доллар. Номери 0501 45 58 58. Биз эми, урматтуу көрүүчүлөр, бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Экинчи бөлүктү күтүп туруңуздар. Дагы деле болсо ушул эле жерде турган унааларды көрсөтүүнү улантабыз.